Саламатсыздарбы, жаңылыктар топтору менен ынтымактагы кабарлар маалымат программасы студияда Акылбек Розматов. Алгач бүгүнкү окуяларынан кыскача. Ош шаарын өнүктүрүү планы сунушталды. Программа иштеп чыгыш керек. Кантип ушул көйгөйлөрдү чечсек болот деп. Баткендеги жарылуудан 2 бала каза тапты. Биз өзүбүз билбей калдык. Эртең Ошто массалык ишембилик өтөт. Төштө менен саат 10 бул жерде ачылыш болот. Ош шаарын 2017 жылга чейин өнүгүү планы иштелип чыгып, бүгүн коомдук талкууга коюлду. Программа Түштүк борбордун потенциалы шаардыктардын жыргал жашоосу үчүн деп аталып, 100 күндө даярдалган. Өнүгүү планы 2 баскычта жүрүп, ага 6 миллиард сом акча каражаты керектелет. Коомдук талкуудан Асанбек Каракозуев баяндайт. Коомдук укууга жергиликтүү бийлик жана жарандык коомдун өкүлдөрү шаардык кеңештин депутаттары катышты. Алгач кала башчы Айтмамат Кадырбаев даяр болгон стратегиялык пландын бет ачарын жасады. Конфессиялар, маданият аралык карым-катнашты өргүдөтү. Бул долбоор Ош шаарынын байыркы 3000 жылдык тарыхында ар түрдүү маданияттык жана конфессиялардын кошо жашап келе жаткан кайталанмыш артыкчылыгына басым жасалат. Өнүктүрүү программасынын долбоору жумушчу топ тарабынан иштелип чыккан. Өнүгүү планы катардагы тургун үчүн, ишкер үчүн да кызыкчылыгын ишке ашыруусуна шарт түзүүсү керек. Негизги максат Ош шаарынын өнүгүүнүн аймактык борборуна, Орто Азиядагы маанилүү түйүнгө заманбап калага айлантуу үчүн шарттар түзүү. Программа 2 бөлүктөн турат. Бул биринчи концептуалдык багыт, экинчи ошол приоритеттүү иш-чаралар. Көбүнчө маселе көпүрө жөнүндө болуп атат. Көпүрөнү мен ачык айкындай айтып коеюн, көпүрө бүгүнкү күндө акча каражаттары чечилди. Мына жакын ортодо ошол көпүрөнү куруу башталат. Программа Түштүк борбордун потенциалы шаардыктардын жыргал жашоосу үчүн деп аталган. Бирок аталыш шаардык кеңештеги айрым депутаттар тарабынан сынга алынды. Жыргал деген бул совет мезгилинде социализмде өткөн сөз. Жок дегенде жакшы жашоош үчүн деп алмаштырып койсо болот. Мен ошол сунушун берейин деп турам. Бул сын материал деле эмес, сунуш. Андан кийин түштүк аймагы, түштүк борбору дебейли, же Ош шаары десек болот, же жөн эле ошондой эле айткыбыз келсе экинчи борбор деп айтсак, баягы көөдөнгө тууралаак болот да. Маалым болгондой, Ош шаарын 2014-2017 жылдарга туруктуу өнүктүрүү боюнча стратегиялык программаны ишке ашырууга 6 миллиард сом керектелет. Негизги каражат шаардын инфраструктурасын жана социалдык объекттерди курууга жумшалат. Бул акча ар бир ишти албетте ишке ашырыш үчүн анын каржы булактары керек. Ал жерде сиздер программаны карап көрсөңүздөр, жергиликтүү бюджеттин эсебинен биз социалдык инфраструктураларды өнүктүрүүгө, мындайча айтканда бала бакча, мектептерди курууга багытталган иш чаралар жүргүзөбүз. Ошол эле учурда бизге республикалык бюджеттен дагы же болбосо капиталдык салым жактан дагы бир жакшы көңүл бурулуп акчалар бөлүнөт деген үмүттөрүбүз бар. Андан сырткары гранттын эсебинен, ошондой эле бир проекттердин эсебинен ушул камтылган нерселерди ишке ашырабыз деген үмүтүбүз чоң. Социалдык үйлөргө, ипотечный баягы үйлөрдү куралы деп жатабыз. Мектептерди. Себеби өзүңүздөр билесиздер, азыр мектептерде мектептердин жетишсиздигинен бир класста 35ке чейин балдар отурган мезгил болуп атат да. Биз ушу тармактагы мериз жогоруда өтө басым жасадык. Программада шаардын бүгүнкү күндөгү экономикалык социалдык абалы жана көйгөйлөрү эске алынган. Шаар мэри учурдагы олуттуу делген көйгөйлөргө токтолду. Жаңыча жашоонун, жаңыча өнүгүүнүн структурасын түзүүгө жөндөмдүү жана аны ишке ашырып турган органдар жок. Бул программага караганда көйгөйлөрдү эсептөө деп айтат элем. Көйгөйлөр туура эсептелиптир, ошол көйгөйлөр бар азыр. Эми программа иштеп чыгыш керек. Кантип ушул көйгөйлөрдү чечсек болот деп. Эмне көйгөйлөр деген суроолорду мындай аябай жакшы эсептеген, мониторинг жүргүзүлгөн. Кантип деген суроого эми жооп бериш керек. Шаар мэри баяндамасын жасап өткөн соң стратегиялык планга кирген маселелер боюнча 4 топ өз өзүнчө талкуу жүргүздү. Экономика, социалдык архитектура жана курулуш, шаар чарба болуп. Алар ушул тармактарда эмнелер көйгөйлүү жана жетишпестиктерди карап чыгып, коомдук угуунун жыйынтыгында алымча кошумчасын айтуусу керек. Инвесторлор келбейт. Менин оюмча бүгүнкү күндө Ош шаарына свободный экономикалык зона ачыш керек. Азыркы өнүгүү программасы шаардын башкы планы иштелип бүтпөй туруп сунушталууда. Эгер башкы планда өзгөртүүлөр болсо, стратегиялык программада өзгөрүүгө дуушар болот. Ош шаарын экономикалык социалдык жактан өнүктүрүү планы буга чейин эксперт Мелис Мырзахматов алдында бир жылда түзүлүп кабыл алууга үлгүрбөй калган эле. Ошол долбоордун дагы пайдалуу жактары алынган. Ал эми учурдагы программа 100 күндүн ичинде даярдалган. Муну жарандык коомдун өкүлү Акылай Каримова кынтыксыз иштөөгө убакыт тардык кылып калды дейт. Менин оюмча бул стратегия
стратегия эмес, а бул көбүнчө видение болуп турат да, концептуальная нота. Ошол концептуальная нота анан кийин конкретный бир эме менен кетип атат да, план достижения деп концептуальная нота. Анан менин оюмча бул деген эгерде биз бул документти азыр биз талкуулап аткан документти как стратегия развития города деп карай турган болсок, менин оюмча 100 күн бул деген аябай тар убакыт берилген. Стратегиялык план коомдук угууда айтылган сунуштар эске алынып, толуктоолор киргизилип бүткөндө гана шаардык кеңештин талкуусуна коюлмакчы. 500 миллион сомго курулушу башталган эстакада көпүрөгө каражат табылбай жатканда калааны өнүктүрүүгө керектелген 6 миллиард сом каражат кайсыл булактардан кантип табыларын программаны иштеп чыккандар так айта алышкан жок. Асанбек Каракозоев, Айбек Бедилбеков, Ынтымак. Жогорку кеңештин төрагасы Асылбек Жээнбеков Санкт-Петербург шаарында Орусия мамлекеттик думасынын төрагасы Сергей Нарышкин менен жолукту. Бул тууралуу парламенттин маалымат кызматынан кабарлашты. Сергей Нарышкин Орусия тарап достук мамиледеги өлкөлөрдөгү болуп жаткан окуяларга кызыгуу менен байкоо салып турарын жана Кыргыз Республикасы менен стратегиялык өнөктөштүктү бекемдөөгө өзгөчө көңүл бөлөрүн белгиледи. Жолугушууда тараптар экономика, соода, маданий, гуманитардык кызматташуу жаатындагы эки тарапка тең пайдалуу долбоорлорду ишке ашыруу келечегин талкуулап, иштелип чыккан жол картасына ылайык калкакта Кыргыз Республикасынын бажы бирлигине кошулуу процессине токтолушту. Кече күнү Баткен облусунун Зардал айылында 6 өспүрүм бала жарылуучу куралдан жабыркап, экөөсү жеринде каза болуп калгандары ооруканага жеткирилген. Айылдыктар бул окуяны Баткен согуш учурунда коюлган жарылуучу куралдардын толук тазаланбай калгандыгынан улам болду дешет. Учурда окуянын чоо жайы иликтенип жатат. Ал эми жабыркагандар Баткен облустук ооруканасына жеткирилген. Алардын абалы оор. Теман аймактан кабарчы узлантат. Мал карап мен үйдө отурат деп атам келип, шундай иш болду деди. Жүгүрүп баргычак, үйгө алып келип жаткызып койгон экендер. Ошондон жөнөй бердик. Зардал айылынан Баткен шаарынын борборуна чейин унаа менен 3 сааттык жол. Айыл тургундары унаа жолуна чейин жөө же ат эшек менен келишет. Жарылуучу каражаттан жабыркаган балдарды ооруканага жеткирүүдө кыйынчылык болуп, тез жардам унаасында бирөөсү, ал эми бирөөсү окуя болгон жерде каза болгон. Бирөөсү на месте происшествия болгон. Колу путу үзүлүп кеткен, ал несовместимый жизни болгон, сразу эле ошол жерде каза болгон. Экинчиси кел жатып скоридин ичинде Баткенге 20 километр калганда каза болгон. Айыл четинде ойноп жүргөн балдар кандай жарылуучу куралдан жабыркаганы тууралуу азырынча жашоочуларда маалымат жок. Бир гана үмүт аман калган балдарды. Чоң киши булардын ичинде болгон эмес. Бул балдар эми өзүрө келсе айтышы мүмкүн. Бул эме болгондо чоң киши болгондо ушундай болду деп түшүндүргөнгө биз өзүбүз да билбей калдык да. Бүт кийини 4 жашар, чоң 6 жашар балдар да. Биз өзүбүз билбей калдык да, биз ошол уже эме болгондо эле билип калдык да. 1999-2000 жылдардагы Баткен окуясы учурунда экстремисттерге каршы коюлган жарылуучу куралдар толугу менен тазаланбай калган. Баткен окуясынан кийин Зардал айылында чек ара тозоту курулган. Аймак чек арачылардын көзөмөлүндө турганда айыл четин кайра тазалоо керек дешет жергиликтүү тургундар. Полный бир Зардалына дагы бир баягы текшерип чыкпаса болбойт экен. Биз ал мезгилде текшерилген, бир сыйра текшерилген. Баягы жолдун бою эки жакты текшерип келип, корум-порум көзгө көрүнбөгөн жерлерди байкашкан эмес, текшеришкен эмес. Азыркы балдардын жарылган жери кичине-кичине корум таштар бар. Ушул таштардын арасында бүт изилдеп текшерип чыкпаса бул кокустук боло берет. Аралык алыс болгондуктан жабыркаган 4 баланы түнкү саат 1 чамасында араң ооруканага жеткиришкен. Учурда дарыгерлер балдарды аман алып калуунун аракетин көрүшүүдө. Экөөсү оор, экөөсү орто тяжесте да. Анан многочисленные осколчики бардыгыныкы. Жизненно важные органдарга тийген жерлери бар. Ошолорду бардыгына дары дармек менен баарын жакшы баарын камсыз кылдык. Жабыркаган балдардын жакындары менен вице-премьер-министр Абдрахман Маматалиев жолукту. Алар үчүн зарыл болгон дары дармек, керектүү жардам өкмөт тарабынан берилерин айтты. Медернияз Алиев, Арсан Алмазбек уулу, Ынтымак, Баткен облусу. Бүгүн Ош шаарындагы Гапарайтиев балдар сүрөт мектебинде 11 жашар Алтынай Топчубай кызынын көргөзмөсү ачылды. 3-чү класста окуган жаш кыз 2 жашынан сүрөт тарта баштаган. 3 жашынан бери 5 жыл Казакстандын Астана шаарында сүрөт мектебинде билим алган. Анын чыгармаларын Чыңгыз Айтматов да жакшы баалаган. Көргөзмө 1 жума бою жүрмөкчү. Алтынай бир гана акварельный боёк менен эле иштебестен, түстүү кагаздар менен, ошондой эле пластилин боюнча дагы өзүнүн чыгармачылык иштерин бул жерде көргөзмөгө койду. Ошондой эле бирге кууган окуучулары дагы Алтынай менен бирге
бүгүн көргөзмөсүн коюп жатат. Дыйканчылар мол түшүм алуу үчүн азот, селитра жана башка каражаттарды колдонушат. Бирок бул заттар топурактын курамын бузуп, түшүм алып пайда табуу жолдорун басаңдатат, дейт адистер. Учурда Ош шаарында топуракты бузбай турган жаңы каражаттар алынып келинген. Алар чындап эле мол түшүм алууга жардам береби? Зыйна Турдубекова айтып берет. Касымов жынысы бир топ жылдан бери дыйканчылык кылып келет. Буга чейин ал картошка эгүүдө калаарада куртунан арылуу үчүн бир канча дары дармектерди колдонгону менен натыйжа чыкпаган. Жерден чыккандан баштап калаарада жей баштайт эле. Ал магазинден апарган дарылардын сапасыз болгон да. Мындан бир топ жылдары мурда биз калаарада жүргөндө ага кыйналып бая сапасыз дарылар менен дарылап бир топ чыгымдар болуп келген да. Дыйканчы Жунус Касымов агровет киши ишканасынын адистеринин жардамында өсүмдүк курттарынан арылуу менен түшүмдү мол алып пайдасы кирешелүү болгон. Дыйкандардын түйшүгүн жеңилдетүү үчүн ачылган агровет мекемеси сапаттуу дары дармектерди сунуштайт. Мисалы, нутринат каражаты кандай гана өсүмдүк болбосун дарылоого мүмкүн. Болгону эгин эгилгенден соң дары чачылат. Биздин негизги эле биринчи максатыбыз ушу элибизге кызмат кылсак, элибизге жакшы дары дармектер менен сапаттуу дары дармектерди жеткирип берсек, бардык нерсе кетет. Себеби калий бар составында, фосфор бар, азот бар, баары балансташтырылган, 19%-тен балансташтырылган. Андан сырткары мед бар, железо бар, цинк бар, бор бар. Булардын бардыгы түшүмдүүлүккө көбөйтүп бере турган. Агровет мекемесинин кызматкерлеринин айтымында дарылоо каражаттары химиялык болгону менен пайдаланган дыйканчыга зыяны жок, анткени дары өсүмдүктүн сабагына гана себилет. Түшүмдүүлүктү ошол жалбырак чыкканда гана питация этип, ошол мезгилде түшүмдүүлүк чоңойтот, анан тегиз бышырат. Алма, бак тарак болобу, помидор болобу, бадыраң болобу, бүт баарына кетет. Ошол үчүн универсал аты дагы. Колдонуу ыкмасы 1 килограммы 30-40 литр сууга кошсо болот. Ошол эле кошуп туруп, обычный эле биздин плювизаторлор менен чачып, дарылап, мындан адамга зыяндуу жагы жок. Адистер акыркы мезгилдерде чет мамлекеттен алынып келинген дарылоо жана жер семирткич каражаттарынын зыянынан пайдасы көбүрөөк экендигин белгилейт. Анткени азот жана селитра дарылары буга чейин көп колдонгондугунан топурактын органикалык составы жабыркаган. Азоттук жер семиргичти ушу кайра колдоно берген менен бул биринчиден өсүмдүк сүнөшүн тездеткен менен топурактын составында туздуулуктарды көбөйтүп берди. Андан кийин дыйканчылыкта илдеттер болезнь деп коет, анан вредительдер көбөйүп кетти. Анан кышында үшүк уруштан, резкий курукчулук менен курукчулуктан сактайт экен. Ошондой эле мына химикаттар чачканда стресс болот, өсүмдүк кыйналгандан сактайт экен. Анан кийин фунгицид, инсектицид касиеттери 70-80% бар. Баягы жен сен айтып аткан зыянкечтер илдеттерден 70-80% алдын ала коргойт экен да. Бирок дарылоодогу ыкмада жер адиси биостимулятор каражатын колдонууну сунуштабайт. Анткени дары өсүмдүктүн тез өсүүсүн пайда кылып, аны пайдаланган дыйканга да таасирин тийгизүүсү мүмкүн, дейт. Зыйна Турдубекова, Азам Бузуреков, Антымак. Бүгүн Ош шаардык өрткө каршы күрөшүү мамлекеттик кызматынын өздүк курамы иш мерчемин алкагында кезектеги спорттук машыгуу өткөрдү. Негизги максат өрт өчүрүүчүлөрдүн күжүрмөндүүлүгү менен ыкчамдуулугун жогорулатуу. Мындай спорттук оюн бир жылда 2 ирет өткөрүлөт. Ошондой эле өрт өчүрүүчүлөрдүн 87 жылдык мааракеси белгиленип, күжүрмөн эмгеги бааланып, ардагер өрт өчүрүүчүлөргө төш белги ыйгарылды. Бул мелдештердин негизги максаты мүмкүндө биздин шаардагы өрт коопсуздугунда кээ бир өрт кырсыктарында жагдайлар пайда болуп калышы мүмкүн. Жана андай көп кабаттуу үйлөргө чыгууда, адам өмүрүн сактоодо, мүлктөрүн сактоодо ошондо биздин балдар дайым даяр болуп дене тынчындап биздин баягы шаардагы өрт болгондо ошону даярдоо боюнча да. Азыр болсо кезекте эл аралык жаңылыктар, аны менен таанышып алсаңыздар болот. Саламатсыздарбы, азаттыктын күндөлүк видео кабарлары менен таанышып алыңыздар. Киевдеги Витсич деген жаштар кыймылынын активисттери шаардагы бейүт топ бензин куюучу жайларда флешмоб акциясын уюштурушту. Алар айдоочуларды орус газын сатып алууга үндөштү. Муну менен силер Москванын Украинага жасаган агрессиясын колдоп атасыңар деген активисттер жакында эле Орусияда өндүрүлгөн чай, тез тамактануучу жайларда бойкот жарыялашкан. Башка бирөөгө жалаа жапкан деп айтылган орусиялык оппозиционер Алексей Навальныйдын иши бейшембиде Москвадагы соттор каралаар алдында анын колдоочулары бул иш боюнча элге сот алдында маалымат таратышты.
Навальный өзі азыр үй қамағына жатат жана шарт бойынша интернетте социалдық түйіндерді қолдануға оқылы жоқ. Азыр ал бейір топ іштер бойынша айыпталып отат. Навальный өзі бұлардың барын саясат менен байланыштыруда. Орусияның Киров шарында меншіктілген екі жатақананың айрым жашушылары жергілікті биліктің алдына пикетке жығышты. Қолдарына темір табақтарын қармап алып, аларға азыр жашай тұрған жері да, жей тұрған тамағы да жоқ екенін білдіргені келішкен. 14 үй бөлі мұрда заводтың қызматкерлері жасаған жатақанада отырушы, бірақ ал жерлер 93 жылдары меншіктеліп кеткен. Еми жатақаналардың қожайыны имараттарды сатыш үшін анын жашаушыларын шығарып отырды. Протестшілердің алдына билік өкілдерінен ешкім шыққан жоқ. Пакистанның түндігіндегі Хайбер Пахтунгва провинциясында жергілікті биліктер соңғы жылдары қауіпсіздік нашардығынан жана жаратылыш қырсықтарынан улам жүздеген мектептер жабылғанын хабарлашты. Алардын айтымында ал мектептердин айрымдарында сабактар токтотулганына карабай, баары бир мамлекет тарабынан каржыланып, мугалимдер айлык акыларын алып турушат. Ош облусунун Алай районунда болсо жыландар топтолгон мектепте Илимдер академиясынын адистери алардын канчалык зыяндуу экенин анықтап, кетирүүгө аракет кылып атышат. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги жергиликтүү тургундар жыландарды айдап чыга алышпаганын кабарлады. Алар ырым-жырымдарды да колдонуп көрүшкөн. Бирок мектеп короосундагы үймөлөшкөн жыландар кетпей коюшту. 1 май айынын Орозов атындагы мектебинин короосуна пайдубалдын кычыктарына 30 ашуун жылан топтолуп турганын ушул апта башында байкашкан эле. Адистер жыландарды кетирбесе мектептеги 145 окуучуга, анда иштеген 20 мугалимге коркунуч чаралышы мүмкүн деп коомтонуп турушат. Грузиянын баш калаасы Тбилисиде бейөкмөт уюм негизинен жаш майыптар жасаган Пасха жумурткаларынын көргөзмөсүн уюштурду. Искусство достукка көмөкчү деген аталышта өткөн көргөзмө мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды коомго аралаштырып, алардын аракеттерин колдоону максат кылат. Азаттыктын ушул жана башка жаңылыктарын сиз толугу менен Азаттык чекиткеги сайтыбыздан кайра көрө аласыз. Биз менен Twitter, Facebook аркылуу байланышыңыздар. Телефон аркылуу биздин дарегибиз Азаттык чекит. Эртең Ошто массалык ишембилик өтөт. Саат 10:00 башталуучу ишембиликти Ош шаарынын мэриясынын алдындагы жаштар иштери боюнча комитети уюштуруп жатат. Массалык ишембиликке Ош шаарындагы окуу жерлердин студенттери жана ырчылар катышат. Иш-чаранын катышуучулары Алымбек Датка Исалуу багынын айланасын тазалашат. Жаштар иштери боюнча комитеттин төрагасынын милдетин аткаруучу Эрнис Кумназаровдун айтымында 800 жакын адам Сулайман тоонунун айланасын таштандыдан арылса, ал эми 400 жакын ишембиликтин катышуучулары шаардагы жол эрежесин бузгандарды көзөмөлгө алышат. Буздардан шаардын чыгармачыл жамааты келет. Ошолор келип, эртең Сулайман тоого бир жүрүш жасап, мусурларды теребиз. Анан иш-чарага Ош шаарынын мэринин катышуусунда болот. Эртең менен саат 10:00 бул жерде ачылыш болот. Андан соң бул жакта акция, тазалык. Ардагер каармандарыбыз менен тааныштырууну улантабыз. Жапар Хакимов улуу атамекендик согуштун катышуучуларынын бири. 91 жашка чыккан аксакал учурда 2 баласы менен бир короодо жашап келет. Анын азыркы күндөгү турмушун кабарчыбыз көрүп кайткан. Согуш ардагери Жапар Хакимов 1945 жылы жеңиш кабары менен өз жерине кайтканда анын мекендештери кучак толо гүлдөр менен тосуп алышкан. Ушул себептен улам ал азыркы күнгө чейин гүлдөрдү сүйүп өстүрүп келет. Айтуусунда гүлдөр адамга рахат тартуулайт. Каарманыбыз Кыргызстанда сейрек кездешүүчү түрлөрүн өстүрөт. Согуш көрбөгөн адам тынчтык кадырына жетпейт дейт каарманыбыз. Ал 1942 жылы 19 жашында Өзбекстандын Термиз шаарында алгачкы жолу аскер даярдыгынан өткөн соң согуш майданына аттанган. Полтава, Киев, Белград, Запорожье, Севастополь, Харьков деген шаарларын бошотуп, Одессага бардык. Одессаны бошотуп, Молдовага өттүк. Молдовияны алып Румынияга бардык. Румыниядан Югославияга өттүк. Югославияны бошоткенде Венгрияга өттүк. 45-нче жылы Венгрияда урушта 15-нче март күнү мен ярдар болуп кайттым. Азыркы күндө 8 баланын атасы, 30 небере жана 20 чеберенин сүйүктүү чоң атасы болгон Жапар ата 1942 жылда согуш талаасына ачарчылык болгонун ушул күнгө чейин унутпайт.
оқылдар етішмастан, бір вақты да Запорожден өткеннен қайсы бір шағарды қышлағы да өткенімізді, окопты өткеніміз енді. Үйеді үй ек, баша ек, шинел, фуэке үстіден шинел. Соғыда қыш, қыраучылық, жүдейін қаттық соғық, 5 күн мі, 6 күн, шөз оқатыге кеместен окопты өткеніміз. Атаның сөзіне қарағанда соғыс жылдары орыс ұлттуу аскерлерге мамлекет тарабынан чоң көңіл бурулган. Орта Азиядан барган жоокерлерге азыркы мигранттарга мамиле кылган сыяктуу экинчи даража катары карашкан. Бирок соғыш майданына келген Сталиндин сөзү аскерлердин патриоттук сезимдерин күчөтүп жиберген. Бул окуяга дагы 72 жыл толуп отурат, дейт каарманыбыз. Şu bitte gibi esinde kaladı. Братцы, солдаты, сзади старики и дети, впереди немец, кровь за кровь, смерть за смерть, вперед на запад, дыга на хале есимда, кулагамда. Шумна и неге уны немасын рухланып, некен насыбленеге шипеттек. Ардагерибиз азыркы күндө эки уулу, келиндери жана неберелери менен кичине бир короодо күн кечирип келет. Ал 1945 жылда Болгария чек арасында бутунан жаракат алып Ошко кайткан. Согушта көрсөткөн эрдиги үчүн биринчи даражадагы улуу атамекендик согуштун катышуучусу Жуков медалы жана көптөгөн шаарлардын душмандардан бошоткону үчүн бир канча ардак грамоталар менен сыйланган. Самара Халилова, Азам Бузуриков, Ынтымак. Азыр болсо өлкө спортчуларынын чет мамлекеттердеги ийгиликтери жана Кыргызстандагы акыркы спорт жаңылыктары менен таанышып алыңыздар. 17 апрелде Бишкек шаарындагы Кааба уулу Кожомкул атындагы спорт ордосунда дзюдо боюнча эл аралык мелдеш өттү. Кыргыз-жапон кызматташтыгынын урматына уюштурулган таймашта 2001-2005 жылы туулган жаш спортчулар өнөр көрсөттү. Мелдешке келген 600-дөн ашуун катышуучулардын басымдуу бөлүгү өлкөнүн бардык региондорунан чогулса, коңшулаш Казакстандан келген 6 курамадан 60-тай бала таймашта өнөр көрсөттү, дейт уюштуруучулар. Мелдешти өткөрүүдөгү негизги максат дзюдону региондорго жайылтуу жана жаш балдар үчүн күчүн сыноого шарт түзүү экенин федерация өкүлдөрү баса белгилешти. Ошентип, бир күнгө созулган таймашта кеч куруун жеңүүчүлөр аныкталып, медаль, диплом жана баалуу белектер менен сыйланышты. Акыркы 3-4 жылды алганда биздин дзюдонун өскөн уровени көрүнүп атат да, деңгээли өсүп баратканы көрүнүп атат. Биздин тарыхта боло элек чоңдордун арасында серебро, күмүш медаль былтыр алып келди Тракевский Юрабыз чоңдордон. Мындай тарыхта бар элек болчу. Жакшы азыр өсүп баратканы Кудай буйруса жакшы эле. Мындан ары дагы өссүн. Асылбеков Гүлжигит 16 апрель күнү Борбор калаада кыргыз күрөш боюнча өлкө чемпионаты өттү. Ага өлкөнүн бардык региондорунан чогулган балбандар катышып, кызуу кармаштар орун алды. Таза жеңишке Эркулов Айдар жетишти. Спорттун бул түрү боюнча өлкө чемпионаты быйыл өзгөчө деңгээлде өттү. Буга катышуучуларга бирдиктүү кийим кийүүсү шартталганы, калыстар үчүн да атайын кийимдер тигилип даярдалганы жана эрежелердин өзгөрүүсү шарт түздү. Менин кубанганым мынакей бүгүн баарыңыздар көрүп атасыздар, кандай мынакей балбандарыбыз өзүнчө форма менен чыгып атышат, калыстарыбызга өзүнчө формаларына тиктирип, булар мынакей татна коюп көрүнүп атат. Быйылкы чемпионат мынакей өзгөчө чемпионат деп койсок болот. Бир аз эрежелерде өзгөрүүлөр келди. Менин оюмча бул баягы кыргыз күрөшүн деңгээлин көтөрүү деген эле ойдо болгон нерселер. Ошон үчүн баардыгыңыздарды дагы бир жолу куттуктап кетейин. Ал эми балбандар болсо эң мыктылар жеңип чыксын. Бул чемпионатта алдыңкы орунга илинген балбандар күз айларында өтө турган көчмөндөр оюндарында өлкө намысын коргойт. Андыктан катышуучулар арасында атаандаштык абдан курч өтүп, ар бир упайды алуу балбандардан чоң күч кубатты талап кылып жатты. Даярдоо процесси кудай буюрса болот. Тренировочный сбор өткөрөбүз. Август айына чейин 1-2 орунду алган балбандарды дайындык көрөбүз. Дайын буюрса. Биринчиликте 300-дөн ашуун балбан өнөр көрсөтүп, 7 салмактык категория боюнча жеңүүчүлөр аныкталды.
Бул сиздерге жеткирүү чакыркы маалыматыбыз эле. Ушул сыяктуу жаңылыктарды ынтымак чекит KG сайтынан окуп, ынтымак радиосундагы транзит программасынан уксаңыздар болот. Алда кесиптешим эртеңки күнгө калган аба ырайы менен тааныштырат. Дем алыш күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн. Саламатсыздарбы, күндүн аба ырайы менен таанышып алыңыздар. Аба ырайынын демөөрчүсү Колдон колго жарнамалык журналы. Колдон колго жарнамалык журналы сиз үчүн оңой чечим. Кыргыз гидрометтин билдирүүсү боюнча 19-апрелде республикабызда жаан чачын күтүлбөйт, ал эми тоолуу аймактарда жаан жаашы мүмкүн. Түштүк батыш соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 2-7 метрге жетет. Абанын температурасы Баткен облусунда түнкүсү 5-10, күндүзү 16-21 градус жылуу. Ош облусунда түнкүсү 7-12, күндүзү 19-24 градус жогору. Жалал Абад облусунда да түнкүсү 7-12, күндүзү 19-24 градус жылуу болот. Нарын облусунда түнкүсү 3 градус суук, 2 градус жылуу, күндүзү 13-18 градус жогору. Талас облусунда түнкүсү 5 градус, күндүзү 15-20 градус жылуу болушу күтүлөт. Ысык Көл облусунда түнкүсү 3 градус суук, 2 градус жылуу болот, ал эми күндүзү 13-18 градус жылуу болушу күтүлөт. Чүй облусунда түнкүсү 3-8 градус, күндүзү 19-24 градус жылуу болушу күтүлөт. Борборубуз Бишкекте 19-апрелде жаан чачын күтүлбөйт. Түштүк батыш соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 2-7 метрге жетет. Абанын температурасы түнкүсү 5-7, күндүзү 19-21 градус жылуу. Ал эми Ошто 19-апрелде жаан чачын күтүлбөйт. Түштүк батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 2-7 метрге жетет. Абанын температурасы түнкүсү 8-10, күндүзү 19-21 градус жылуу болушу күтүлөт. Сиздер 19-апрелге болгон аба ырайы менен тааныштыңыздар. Толугураак маалыматты 3W.ынтымак.кг сайтынан алсаңыздар болот. Аны менен мен Жамиля Турдалиева тааныштырдым. Саламатта калыңыздар. Рекламный журнал «Колдон колго». Бесплатные объявления каждую неделю. Недвижимость, строительство, работа, образование, авто, товары и услуги, досуг и здоровье. Прием бесплатных объявлений по телефону 0773 93 56 56.